Koçumanov Emrali. Men özüm Nurmatov Zalkarbek'e katırsam, anı da vurup, meni da vurup fark oldu da. Fark olmanda qanday sizge kol koydurgan oldu? 3'ten 1'i kaldı. 4'ten 1'i kaldı. Yok, siz deyin qanday kol koydurgan oldu anında. Yok, kol koyduğunu emesin. 4'ten 1 qanday kaldı sizge? Kim onu tanıdı? Bunun tanışı var eken de o yukarı jakta militsiyanın mayoru emesidir. Şunda sizin olan kulu var. Oşo ayalı kıvatırı da bardı. Ya. Ayalı bardı şu köpürdü. Yok, bu sizin balansta kral. İyi, balam mağa atıldı. Oşonu bir neyse alıp versin. Yok, bu sizin balans kral, özümüzün balans. Benim balam. Az bir takma olay. İkisini ezde men uçaskanı versem, şoğu talaşıp alıp atlayın. Sağ olasın. Bu da bizge arız menен ayrılgan. Arızında Men bu turalı uçaskanı 3 yol aydı. Sizge soru cevap vereyim. Бұл жана кичүү баласы болду. Келинчеги улуу баласы болду. Талаш, жер талаш. Анан биз карап чыгып, ал боюнча жарандыктар сотко кайрылуу жолдомо бергенбиз. Мындан тышкары жана урту деген боюнча бир 7-8 жыл мурда мени урган дейт. Бирок арыз менен кайрылган эмес. Ошол себептен иш козголду, баш тартылган. Бұл демеді, мүмкін иесі бейді, жердің иесі бейді, бұл ата болғаннан кейін. Анан өзі біледі ме, кімге баласы біледі? Жоқ, документтарда бұл ішінде тұр. Анан баяғы өзі кичүү баласы болды, келинчеги улуу баласы болды, талаштырыш болды. Анан чоңурага келип аны үйүн тартып алыптыр. Бирок бул боюнча соттун чечими чыккан. 24-жылдын 19-мартында Аксай райондук сотунун чечими чыгып, выселение боюнча аткарууга атқарылып бүткөн. Соттун чечими күчүндө турат. Ошондо кимисинин пайдасына чечип атат деген аткаруучу кимге? Доо арызы канааттандырылып атат. Ошо ээсинин доо арызы менен жана турак жайды ээлеп алгандар чыгартылган сот аткаруучулар тарабынан. Соттун чечими аткарылган. Саламатсызбы, Кыдырмаевич, жыйындын катышуучулары. Аванын вопросун азыр карап берели. Бизде аткарууда жок. Азыр түшүндүк, чечим аткаруу талабы коюлганбы сот аткаруучуга? Же жокпу? Себеби аткаруу документте талап жок болсо сот аткаруучуга аткаруу документ келиши деген Мениус жана адвокат. Азыр мына чыгып кандай иштиматтуу болот экен ошону карап беребиз. Эң кичинекей балам Нурматов Залкарбекке берген. Алып барып добровольный эмени документти таштап келген. Анан кийин бул чоң балам урушуп, жаңжал кылып, ошо документти берген деп. Алардын тааныштары барбы? Ошо документти өзүнө которуп алып 4-төн 1 бөлүгү гана калыптыр да бизге. 24-жылы сот болгон. Сотто мени кичинекей балама калган там. Чоң баламды тамдан кууп чыккан. Анан кийин өчөшүп эки комнаттуу времяка сала коюп, ошого кирип алганда ушундай отурду. Участканын эшиктин алдынан ушундай сызып койгон. 24-жылы эме сотко кайрылдык. Сотто менин тарабыма чечип тамды. Бирок участканы чечкен эмес да. Ошо боюнча мен өзүмө эме кылып суранат элем да, өзүмө кайтарып алгам.